Салам, достор, мен сиздер менен бүгүн Алькон. Бүгүн, достор, сен эмнеге креативде десеңер, бүгүн биз өзүбүздүн үйүбүзгө ремонт жасайбыз. Ооба, мындай караңыздар, мен креативдемин. Өзүбүздүн үйүбүзгө ремонт жасайбыз. Мына ошо кудум өзүбүздүн үйүбүзгө ремонт жасайбыз. Так, биз биринчи эле үйгө кирип, так, огородубуз өсө элек экен э. Так, үйгө киребиз дагы, достор, азыр ремонт жасайбыз. Так, мына, достор, азыр биз мыналардын баары жогу жакпай жатат, сындырып салабыз. Полкалардын дагы баары жогун сындырабыз, тарч, тарч, тарч деп сындырып салам. Бул жерде бирөө калып кетиптир. Так, эми сундукту сындырайлы. Ой, ресурстарды азыр эшикке алып чыгып коебуз. Бул жерлерди да сындырайлы. Все, бул доска каяктан пайда болуп калды? Так, сундукту алабыз. Так, бул жерге сундук коюп туруп салып салайлы. Так, хоп, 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 тезирээк салабыз. Так, муну салабыз и буну салабыз. Все, болду десем дагы болот. Эми биз эмнеден баштайбыз? Бул жерди булыжникке алмаштырып коелучу. Булыжник, так, булыжник эмнеден койсок экен? Давайте булыжник эмес, башка нерседен коебуз. Ушу ремонт жасап атпайлыбы. Давайте мына ак доскадан эле коюп коелу. Все, болду. Ушу жабанынчы, достор, бир нерсеси жакпады, ушундай нерсеси жакпады. Так, бул жерлерди сындырабыз. Хоп, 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 так, хоп, ана, хоп, ана деп кое беребиз, достор. Так, бул жерлерди дагы кылып салайлы. Ооба, достор, мен 3x кылып койдум тезирээк болушу үчүн. Так, все, болду, кайра өзүбүзгө кылабыз. Бул жерлерди дагы кылабыз. Так, ё болду, достор. Сентябрга чейин давайте 100 лайк топтоп, 100 лайк дейм да, 100 подписчик топтоп салабыз. 100 подписчик топтосоңор, мен силерге бир видео даярдап жатам. Ооба, ал серия болот. Сценарийин почти жазып койдум десем да болот. Ооба, так, эч кандай ютуберден алган эмесмин, достор. Ооба, силер кээ биркиңер «Не копируй компот», ооба, ошолорду мен, достор, идеяларын алгам. Эми ал серияда эч кимдин идеясын алган эмесмин, просто өзүмдүн идеям, достор. Ошон үчүн бат баттан 100 лайк топтойбуз. Аябай кызыктуу серия деп дагы ойлосом болот, айтсам болот деген, мындайча айтканда. Ошондуктан все, болду, көп сүйлөп кеттим, достор. Бул жерлерди кылайлы. Так, бул жерлерге ак доскалардан коебуз. Давайте, достор, силерге скучный болбош үчүн мен азыр тездетип туруп, анан кийин музыка коюп коем э. Давайте, бир, эки, үч. Стоп, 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 болду, музыканы өчүрөбүз, достор. Калганы болду, өзүбүз эле мындай сүйлөгөнчө эле кыла беребиз. Так, эмне коюлбай атат, достор? Биздин боюбуз жетпейт экен ал жака койгону. Все, бул жерлерге коебуз. Компоттун кузницасы мына, караңыздарчы, бул жагы жаман болуп калыптыр. Бул жактарын дагы обязательно оңдоп чыгабыз азыр. Так, мына жерлерди ак кварцевый блок кылып чыгайлы. Так, достор, ушинтип тезирээк кылып чыгабыз. Дагы кимдин үйүнө ремонт жасайлы, достор? Комментарийге жаза кеткиле. Так, достор, азыр мен стопко коем. Опа, мына, достор, караңыздар, мен баары жок жерин жасап болдум. Анан бул жерге мындай дополнительный ступенькаларды коюп койдум, мындай тепкич десем да болот. Эми биз үйдүн ичин кылып чыгабыз. Так, мен биринчи эле биз диван керек, дивансыз үй көрдүңөр беле? Жерге уктайбызбы, достор? Так, бул жерге коебуз. Все, анын жанына эмне койсок экен? Давайте музыка уккуч колонка, мындайча айтканда колонка, достор, колонка коебуз. Так да, бул жерлерге, так, бул жерлерге ушундай. Давайте бир эки колонканы эмне кылабыз, бир колонка жетет. Все, болду. Так, азыр бул жерден верстак алабыз, печка, сундук алабыз, конечно же, сундук керек бизге. Так, бул жерге сундукту коебуз. Все, болду, сундук местосын тапты. Эми бул, караңыздарчы, ушу Жава өзүнөн өзү эле сындыра берет экен, достор, ошонусу жакпады. Все, болду, бул жерлерге коебуз. Бирок Жава өтө сонун Майнкрафт деп атай алам. Силерге да советую, өткөзүп, мод өткөзүп ойносоңор, өтө сонун экен. Мага окшоп дагы видео тартсаңар да болот. Так, все, болду, караңыздар, үйүбүз бүттү десем дагы болот. Башка лишний нерсе деле койбойбуз лишний. Мобул жерге дивандарды коюп коелу. Так, менде ушундай мод бар, достор. Силердин видеолоруңа ушулар моддорду иштетем. Custom NPCs деген мод бул, достор, ошондой. Так, азыр бул жерден биз мындай карасынан алайлы. Караңыздар, сынып кала берет экен өзүнөн өзү эле. Анан мынтип отуруп алсаңыз болот, достор. Так, азыр бул жерге все, болду, сонун, достор. Ушинтип биз видеону ушул жерлерде отуруп баштайбыз десем да болот. Мына караңыздар, сонун болуп калдыбы? Сонун болуп калды, э. Так, эми дагы бир нерсе жетишпей жатат, достор. Так, бул жакты жыйнап алып салайлы деген, жыйнап алып салайлы. Так, эми бизге еще мындай немелерди койсок экен, э, деревянный стол. Давайте, достор, кухня кылып коебуз. Анан мындай полкалардан бирөөнү алайлы, анан стол алайлы. Большой знак дегенди дагы алып ала береличи, достор, керек болуп калаттыр. Анан бизге столдор керек. Так, болду, мына ушул столдордун агынан алабыз. Так, эми бул жерге коюп чыгабыз, достор. Караңыздарчы, аябай сонун болду. Компьютер коюп койсо дагы болот, бирок менде компьютерге мод жок. Так, бул жерге коебуз. Караңыздар, сонун болуп калды, э. Эми бул жерге полкаларды коюп чыгабыз. Мына эмне экен, көрөлүчү. Бул эмне экен, э, достор? Давайте лучше коюп эле коелучу. Бул эмне бар экен? Сындырып салайлы. Все, болду. Так, полкаларды бул жерге коебуз. Ай, бул жерге полка болбойт экен, достор, полка болбойт экен. Печкабызды сындырып алдык. Азыр печка коюп коебуз, бул жерге коебуз. Все, болду, достор, идеально. Караңыздарчы, үйүбүз идеальный болуп чыкты. Мурунку үй жакшы беле же ушул үй жакшы болдубу? Комментарийге жаза кеткиле анда обязательно. Все, болду, достор, үйүбүз даяр десем да болот. Эми сыртка бир нерселерди дагы коюп коелук, кооз болушу үчүн сыртка. Так, бул жерге почтовый ящик коюп койсок, кандай карайсыңар, э? Сонун болот почтовый ящик коюп койсок. Почтовый ящик, все, мына почтовый ящик. Караңыздар, өзүнөн өзү чукуп салдым да. Азыр, достор, эми земля алып коюшубуз керек. Все, азыр бул жактан земля алып кайра коебуз. Ушунусу жаман экен, достор. Так, коебуз. Все, караңыздар, караңыздар, өзү эле сындырып атат. Мен эч нерсе ушундай кылып коюп коелубу, достор? Прикол болуп калат го, достор. Так, бул жака түшүрөбүз ушундай, э. Болду, еловыйдан коебуз. Все, болду, все, болду. Башка эч нерсеге тийишпей, лагать этип кетти го, тийишпей эле коелучу. Так, достор, ушуну менен биздин видеобуз аягына келди. Мен силер менен болгон Альком. Давайте, всем пока. Давайте, сентябрга чейин 100 подписчик хочу дегендей го. Давайте, всем пока.